Үй бүлөдө эң көп кыйналган апа. Апа ар дайым балдарын, күйөөсүн бактылуу кылышка аракет кылат экен, бирок өзүн унутуп коет экен да. Жөнөкөй эле мисал мен жаштыгымда байкайт элем, апам тамак салган учурда эттүүсүн, жакшы жерлерин атама мага берет эле. Керек болсо утрам каждый день завтрака тамакты жебей да коет эле. Кечеги мурдагы күндөгү жылытылган тамакты жебей да коет эле. Мен токмун, тамак эртең менен жеңген болбойт. Негизи жейт эле, бирок биз үчүн жебейт эле. Себеби кечки тамактан аз эле ашып калган болот эле да. Ошол мээримин эстеп, азыр эң көп запкы жеген ар тармактан бул апа болот экен. Өзүн унутуп коет экен, башка балдарын, күйөөсүн бактылуу кылам деп өзүн унутуп коет экен да. Ошондой экен, апаларыбыздын кадырын билели мекендештерим. Апа өзүн унутуп коет экен. Апанын жыты болот, билесизби? Баягы тандырда көйнөктөрү жыртылып, чок тийип, күйүп, ошол көйнөгүн барып жыттасаң, бир жаштык элестериңе кирип кетесиң да. Демек, жыт элестерди берет, жаштагы ойлорду берет, жаштык сезимдериңди эске салат. Апанын жыты табылгыс, апаңды кадырын бил мекендешим.